Салам алейкум, урматтуу биздин катталуучулар! Солярис Рио айдагандарга дагы бир бизден лайфхак. Достор, видео жакса, каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Тапкан эле акчаны усталарга берип жүрө бербей, өзүбүз дагы алмаштырсак болот экен. Мындай эле ключ алсаңар, мындай ключ сбор экен, баягындай фикс прайста 300 сомдон сатат. Ушу менен эле алмаштырып койсо болот экен. Немени дебейсиңерби? Так, мынанын түбүндө немени алмаштырдым? Бензонасосту. Устага алып барсам, 3000 деди. Бензонасос кымбат экен, булар 6000 турат экен. Бензин келбей калды дедим эле, полный текшерип, 1000 сомго диагностика кылып, ана мына немесинен, бензонасосунан болуп чыкты да косякчы. Анан мына бензонасосту өзүм эле алмаштырып койдум, 3000 бербей эле. Кыйынчылык деле жери жок экен. Мына герметигин бир көчүрүп алат экенсиңер. Анан главный мындай жетинчи мындай головка керек экен да, кичинекей. Бул 300 сом, 400 сом турат эмеде, фикс прайста. Жарым саат алмаштырып койдум. Ошол, достор, акчаны кичине эконом кылышты үйрөнөлү, усталарга эле бара бербей. Кичине баягындай ключтөрдөн алып койсок, бир күн болсо бир күн пайдасы тиет экен. Ошол, видео жаккан болсо, лайктан басып койгула, каналга катталып. Ассалам алейкум.